Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Ушул козу кочкорлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Машалла, жакшы сындуу, сыпаттуу козу кочкорлор, кара цветте, куйруктары дагы жакшы. Мынакей, туугандар, куйруктары дагы өтө жакшы, жүндөрү таза, жүндөрү кырк десек дагы болот. Ушул өзүмдүн коюм козулары, алган эле менден. Бул өзүнүн коюн козулары, энелери дагы, аталары дагы өтө жакшы, жоон жолпу келген козу кочкорлор. Баасыны 45 миңден сурап жатат, аз маз кеми бар экен. Эгерде жаккан болсо, тезинен байланышка чыгыңыздар. Ушул дагы баштары, кулактары, аркалары дагы жакшы экен, жоон жолпу козулар. Туугандар, бойлору ушу 85тен тегереги. Баасын дагы өтө жакшы чыгарды, жөндүү баада, 45 миңден сурап жатат. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз. Лайк, поделиться, биздин каналды колдоп кетесиздер деген ойдобуз. Айдап дагы көргөзүп берели. Айдачы. Наркы четте койдо жүргөн, э? Ооба. Койдо жүргөн экен, туугандар, күздө койго кошуп койгон экен. Дареги Жалал Абад облусу, Сызак району, Барпы айылында турат. Лайк, поделиться. Караңыздар, турушу бөлөк экен козулардын. Баасын дагы өтө жакшы чыгарды.